Жарандардын өздүгүн аныктаган документтин алгачкы үлгүсү союз маалында 1932-жылы берилген РЦ паспорту болгон. 42 жылдан кийин алар 1974-жылкы мукабасы кызыл паспортко алмаштырылган. Ал эми өлкө көз карандысыздык алгандан кийин кыргызстандыктарга 1994-жылы улуттук паспорт бериле баштаган. Бул документтерди алууда жарандар форма 1 маалымат картасын кол менен жазып тапшырып келишкен. Фамилия, имя, отчество, год рождения. Бул карточкада аты жөнү, туулган жылы, туулган жери, ата энеси жана жашаган жери менен паспортту кайсы документтин негизинде алып жаткандыгын жазышчу. Ошондой эле сүрөтү да чапталчу. Форма 1 документине жергиликтүү бийликтин жана паспорттук столдун башчысынын мөөрлөрү басылчу. Ал эми арткы бетинде жарандын 25, андан кийин 45 жаш курагындагы сүрөттөрү чапталчу. Ал эми 2004-жылдан тартып ID паспорттары бериле баштаган. Аны алууда форма 1 документинин ордуна ачык күрөң түстөгү жарандын арыз анкетасы толтурулган. Буга кошумча паспорт алуучунун жакын туугандары жана билими тууралуу маалымат жазылчу тилке киргизилген. Азыр мындай ашыкча ооракерчиликтер жоюлуп, аталган документтер атайын жайда сакталуу. Бул жер калкты тейлөө борборундагы паспорт бөлүмүнүн архиви. Мурдагы эски үлгүдөгү паспортторду алууда маалыматтык карточкалар толтурулуп келген. Ал кызмат азыр санариптешкен мезгилге өткөндөн кийин жокко чыгарылган. Ар бир карточкалар мына мындай тартип менен сакталып келет. Бул карточкалар архивде 75 жылга чейин сакталып турат. 2017-жылдан тартып баардык калктын жарандык актыларын каттоо жана паспортташтыруу бөлүмдөрү электрондук форматка өткөн. Мунун негизинде паспорт алуудагы А4 формасындагы баракка жана түрдүү бланкаларга жазып топтоштурулган документтер эми автоматтык паспорт аталышындагы системага түзүлгөн. Кызматты электрондоштуруудан кийин калкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаменти 1 миллион сомго жакын каражатты үнөмдөшүүдө. В настоящее время все эти сведения уже Учурда форма 1 карточкасында жазылган маалыматтардын баарын системада сактайбыз. Адистер анкета, арызды кагазга мурункудай басып чыгарбайт. Мындан улам биз кагаз коротпойбуз. Ал эми маалыматтардын баары электрондук системага сакталып калгандыктан, кызматкерлерди кагаз документтерин чогултуу убаракечилигинен арылттык. Мындай жеңилдикти документ алууга келген жарандар да сезишкен. Алардын катарында паспортунун мөөнөтү бүтүп, жаңысына алмаштырууга келген Кеминбек Айдаралиев бар. Мурда жанагы эме военный билет керек болчу, анан справка с места жительства, ошондой көп эле жүгүрүп жүргөнбүз. Азыр жакшы болуп калды. Азыр колго толтурбай эле ушу электронный эме менен, компьютер менен баарын чыгарып атат. Ошо жакшы болду, элге жеңилирээк болуп калды. Белгилей кетсек, форма 1 документи менен арыз анкетасы укук коргоо органдары тарабынан жарандардын өздүгүн аныктоодо жана кылмышка шектелип жаткан учурда колдонулат. Анара Мамбеткадырова, Бакыт Кыязов, ЭлТР, Бишкек.